Кутмандуу кечиңиздермен ардактуу угармандар, баарыңыздарга кеч саламын айтуу менен биргеликте бүгүн кайрадан Шашыгүл айым менен биз эфирде келип турган учурубуз. Баарыңыздарга саламдар айтабыз. Анан ошондой эле ушул жерден баарыңыздарга катарга чакырып, бүгүнкү коногубуз менен силерге жагымдуу маанайда жакшы маекур беренге даярбыз. Ооба. Кирмет Токтобекова жана мен Шаршыгүл Аманова бул кечти, бул мүнөттөрдө силерди дагы да болсо көңүлүңүздөрдү көтөрүп, жагымдуу маанай тартуулагандын аракетиндебиз десек дагы болот. Радио Желе программасы кайрадан баарыңыздарга ысык кечки салам айтабыз. Бүгүн 30-июль, буйруса июлдун дагы бир соңку күндөрүн кечирип жаткан экенбиз. Мен сиз болсо көптөн бери эс алып жүрүп эми келдиңиздер. Чындыгында сагынып мен эфирди алып барганды. Анан бүгүн дагы бысмылдап кайрадан мынакей ишке кирип жаткан учурубуз. Кош келдиңиз сиз дагы. Жакшы, кубанычтамын достор. Радио Желе программасы башталды. Өзүңүздөр билгендей эле биз күн сайын бир сонун конокту чакырып алып, ошол желебизге тартып алып, илип алып, кызыктуу маек куруп, ырдап чордоп, айтор сиздердин көңүлүңүздөрдү көтөргөнгө аракет кылабыз. Бүгүн дагы биздин куттуу студиябыздын босогусуна аттап таланттуу ырчы эжекебиз келип отурат. Бактылуу жубай, мээримдүү эне, таланттуу десе таланттуу, келбет десе келбет, бир карап ушул Кудай Таалам ушул айымга бардык нерсени берген экен деп дагы ойлоп калат. Көз тийбесин эң негизгиси. Анда эмесе достор, бүгүнкү биздин студиябыздын ардактуу коногу Токтогул Сатылганов атындагы кыргыз улуттук филармониянын ырчысы, Эстебес тобунун эл ырчысы, Эстебес тобунун солисткасы, ырчы эжекебиз Мээрим Карыпова. Кош келдиңиз. Кош убак кечиңиздер менен. Чындап эле сиздердин желеңиздерге көптөн бери түшүп келдим, бүгүн түшүп калдым. Бирок абдан кубанычтамын. Чында көптөн бери конокто боло элекмин сиздер менен, жалпы угармандар менен учурашкым келип жүрдү. Кудай насип кылыптыр, бүгүн деген сиздер менен мынтип жүз көрүшүп, учурашып атам. Биз дагы абдан кубанычтабыз. Негизи кыш айларына келиңиз эле, эми жай айына келип отурасыз. Азыркы учурда баардык эле ырчылар эс алып жүрүшөт. Сиздин эс алууңуз кандай өтүп атат? Эң сонун эс алууга эмне жетсин дегендей, бир жыл бою тынбай иштеп жүрүп, анан кийин мынтип эмгек өргөсүн алгандан кийин абдан кубанычта болуп атабыз. Үй бүлө менен, үй бүлөгө байланыштуу көп иштерди бүтүрүп дегендей дагы деле аял затыбыз. Ооба да. Эч убакта мындай жөн отуруп калбайт. Сыңары бир жагынан эс алуу, бир жагынан бүтпөй калган жумуштарды иштерди бүтүрүп жүрөбүз. Жакшы. Негизи баягы эс алуу десе биз сөзсүз түрдө көлдү, тоону, баягы сыртка чыгып эс алууну элестетебиз го. Бирок билесизби, Мээрим айым, айрымдар мисалы үчүн жана сиз айткандай үйдө отуруп китеп окуп, мындай иштерди жасагандан дагы мындай эргүү алат экен да. Сиздики демек ошого жакын десек дагы болот экен да. Ооба, үйдө жакындар менен. Бирок айтпайм, көлгө барып эс алганды, тоого барып эс алганды жаман көрөм деп. Ал дагы бир сагынып калган учурлар болот. Ушундай баргым келип, тоого барып дем алып, жаратылыш менен баягы эри шаркак бир эс алганга эмне жетсин. Ансыңары андайды да жакшы көрөм, бирок үй бүлө менен дагы тынч, эки жака чыкпай. Ооба, негизи баягы үй жумуштарын бүтүргөндөн кийин аял заты ох деп өзүн эс алып калат эмеспи? Чындыгында эле ошол бизге эс алуу эмеспи? Жыйнанып бүткөн. Ооба, жакшы. Бул жакта инстаграм баракчаңызды карап алып, Мээрим айым, чындыгында баягы сезон башталды деп коет эмеспи? Баягы тойлордун үстүндө жүргөнүңүздү дагы байкап турабыз. Деги эле учурда эмне менен алексиз? Кандай чыгармаларды жаратып атасыз? Негизи абдан колдон келишинче аракетибизди кылып иштеп атабыз. Бир эле мамлекеттик кызматта болуп чыгармачылыкты, жеке чыгармачылыкты четке калып койгон туура эмес. Ансыңары акыркы убактарда көп чыгармалар жаралып атат. Жакында эле болсо ошол эл ырчысы Эстебес тобунда бирге иштеген кесиптешим Талай Иманкулов үнү башкача, Ырысбай Абдыкадыровдун тембрин абдан окшош таланттуу мырза жигитибиз бар. Талай экөөбүздүн Айтсаң Боло деген Ырысбай Абдыкадыровдун чыгармасы жарык көрүп радиолордон жаңырды. Ансыңары клипти тарттырганга жетиштик. Мунуку
айдын ичинде ошол эфирлерден кетип баштады. Андан чыгары Гүлгакы Сагындыкова эжекебиз чогуу кызмат кесиптешим эжекем дагы. Эжекем Ноонуна таандык, сөзү болсо Жипара Исабаева эжекеме таандык, билбейм деген бир жакшы керемет чыгарма. Ал чыгармандагы менин аткарымда радиолордо кетип баштады. Ал эми азыр жакында болсо ошого клип тарттырам деп аракет кылып жүгүрүп. Ошол билбейм аттуу ырга, буюрса клип тарткан деп. Жакшы. Кызыктуу экен, кызыктырып койдуңуз. Билбейм. Эмнени билбейт? Эмне үчүн билбейм? Эмнени билбейт болду экен, достор? Радио Желе программасынын бүгүнкү ардактуу коногу дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөлү. Кыргызымдын таланттуу ырчы кызы Мерим Карыпова учурда YouTube, Facebook каналдарыбыздан түз эфирде алып берип жаткан чагыбыз. Ошондой эле Instagram'дан дагы көрүп билдирүүлөрдү калтырсаңыздар болот. Сиздердин сурооруңуздан ушул жерден күтүп баштайбыз, ар угармандар. Ал эми ага чейин биздин баягы өзүбүздүн төсүп койгон сонун сурооруңуз бар, э? Бир гана Мерим эжеске гана тиешелүү. Баягы эжеге убакыт берилет, анан ошол убакыттын ичинде биздин 10 суроого жооп беришиңиз керек. Баягы шашпай эле, ойлонбой эле бир гана сизге тиешелүү суроолор. Ал эмесе даяр болсоңуз, биз бул эми баягы блиц суроолор деп коет эмеспи Мерим айым? Чакап калбайм. Жок, жок. Негизи бул нерсени биз өзүбүз тажатман суроолор деп атап алганбыз. Сиз көп эле жерге барып жүрөсүз да буга чейин, анан ушул убакка чейин сизге кандай суроолор берилет? Көп баягы тажап калган сурооңуз барбы? Ушунчалык тажаган. Үй бүлө тууралуу көп сурай беришет да. Менин жолдошум өзү аскер кызматкери болгонго байланыштуу көп эфирлерге дагы ошо съемкага тартып кетели, үйүңүздү тартып кетели деген нерселерден мен алысмын да. Ошол кызматына байланыштуу көп мындай интервью бергендер дагы алыс. Ансыңары үй бүлөнү аралаштырбоону суранат көпчүлүк учурда чыгармачылыгымды. Анан ошол нерсе мени көп мындай ыңгайсыз кылбайт, э? Түшүнүктүү. Биздин суроолор негизи сизге жагат деген ишенчтебиз. Аны эмесе керемет даяр болсо убакыт дагы даяр кеттик, э? Толук аты жөнүңүз? Мергүл Карыпова, Мергүл Асанкуловна. Мергүл экен да атыңыз анда, э? Жакшы. Туулган жылыңыз? 82. Кайсыл күнү? 9 декабрь. Туулган жериңиз? Чүй области, Москва району, Ак Торпок айылы. Билимиңиз? Жогорку. Кайсыл университет бүткөнсүз? Консерваторияны бүткөм. Үй бүлөк абалыңыз, канча балаңыз бар? Бир уул, бир кызым бар. Бир уул, бир уул, бир кыз, жакшы. Хоббиңиз? Ырчылыктан тышкары эмне жакшы көрөсүз? Көп менин хоббим. Көп, э? Бүт нерсени кыласызбы ошондо? Бийлейм, ырдайм, актер да болуп кетишим мүмкүн. Тамак жасаган жакшы көрөм. Тамак жасоо дейличи, э? Ооба. Фобияңыз эмнеден коркосуз? Барбы ошондой? Көп нерседен корком мен. Айымдар жылаандан коркот экен. Табигаттын ырсыктарынан корком. Жакшы. Кумириңиз барбы? Кумирим өтө мынтип кумир турткан деле адамым жок, бирок ошентип үлгү катары баягы. Үлгү катары Роза Манованы, Саламат Садыкова эжекелерибизди мындай баалайм. Жакшы. Жактырган тамагыңыз? Өзгөн плофу. Мурасага. Өзүңүз чүйдүн кыз болсоңуз дагы ашты жакшы жасайсыз. Ал эми жасаган боюнча кайсы тамакты мыкты жасайсыз? Көлдүктөрчө челпек деп коет. Биздики болсо мен өзүм чүйлүкмүн, лапша деп коебуз. Таластыктар боюнча гүлчатай. Гүлчатай, э? Мына камырды өзүңүз жаясыз кадимкидей, э? Жакшы. Унааңыздын үлгүсү? Toyota Camry. Мынакей ушундай кыскача суроолорду берип алдык. Эми ардактуу угармандар, келиңиздер. Баягы угармандар канчанчы жылкы болот, анан кайсыл жерден болот деп көптөгөн суроолор берилет. Анын ордуна мынакей суроолорго жооп бердик. Кандай суроолор эми болсо оригиналдуу суроолорду күтөбүз, э? Ооба, кызыктуу суроолорду калтыралычы. Эми ушул суроолордун арасынан мага дароо эле жаккан ушул толук аты жөнүңүз дегенде мен көпчүлүгү эле билбеси керек ушул убакка чейин. Сиздин толук атыңыз демек Мергүл экен. Мергүл. Ооба, Мергүл. Мергүл деп атам койгон. Өзү мээр чөп деген сөздөн алынган. Ошо мээр гүлдөгөн учур деп ошондой мындай атамдын оюнда ошондой бир жакшы элге дары боло турган ушундай болсо деген оюнда койгон экен. Бирок
мейіргүл деген ат көп қолданылбағандан айыл ішінде мейірім деп қалышы өле, андан кейін мейірім менен мейірім Қарыпова деп өле, атым көбінше мейірім болып қалып қалды да, елге білініп кетті. Аңсыңары мейіргүл деген атым паспортта ғана жазылу. Өзімнің атым болса мейірім. Ой, мейіргүл. Мейіргүл. О, негізі сол баяғы қырғыз елі абдан бұрышында бірімдей башқаша дағы ел болса өзгеше айыл жергелерінде мындай айылдын аталыштарды уламыштарды қарағанда мындай қысқарып айтор мындай бір башка ат болып келіп чыгат го аңсыңарына мейіргүл дебей ай мейірім деп ойлоп жакшы эми айтып калбаңыз баягы ата энем депчи башында сиздин убагыңызда негизи эле баягы кыздардын көп басуусу ырдоосу көп жактыра берчү эмес да мисалы үчүн кызды кыр жерин тыюу деп коет эмеспи ошол убакта сиздин ата энеңиз баягы ырчы болуп чыгышыңызга каршы болду беле башында мектеп курагында андай деле каршылык болгон эмес тескерисинче айылдын лидер кыздарынын болуп бир эле айыл эмес өрөөнүн өзүнүн мыкты кызы болуп атагып жүргөндө ата эне үчүн бул деген сыймык бирок өзүмдүн кесибимди тандаар убакта бир аз ойлондурган нерсе болду себеби кийин турмуш жолунда кандай болуп калат артист деген нерсе сен деген кыз киши болсоң чет жакта гастролдоп жүрсөң кайын журтуң кандай карашы мүмкүн турмушуң бузулуп калбасын деген эми ата эне ошону ойлонот го бир аз башка кесипти тандоомо өздөрүнүн күчтөрүн жумшашты бирок мен өзүмдүн тандаган нерсемден артка кайткан жокмун ырчылыкты тандадым окуу жайды бүттүм 7 жыл консерваторияны окуп анын сыңары үй бүлө да курдум аракет кылсак албетте кыз кишинин баягы барган жеринен да көп роль ойноп калат ооба барган жериме да мен дайыма тиленчимин мындай мени түшүнгөн жолдошко туш келсем экен кайын журтка туш келсем экен кудай алла таалабыз ошол нерсени насип кабыл кылды окшойт жакшы кудайга шүгүр көз тийбесин акырындык менен келе көз тийбесин жаман көздөн жаман сөздөн сакталсын дейли биз болсо сапарыбызды улантабыз 20:15 анан мээрим Карыпова биздин студиябыздын ардактуу коногу достор суроолорду калтырыңыздар бул жакта дароо келген суроолорубуз бар экен ватсап аркылуу саламатсыңарбы марал радиосу дейт мээрим алтыным дейт келдиңби деген экен чыгармачылык ийгилик каалайбыз сен таланттуу кызсың деген экен биз сени үй бүлөбүз менен жакшы көрөбүз чыгармачылык ийгилик дейт колдон келсе жакшы жакшы чыгармаларды жарата бер деген экен ооба достор ырдап берсинчи деген дагы билдирүүлөр бар экен мээрим эжекебиз кур келбептир колго комузду алып комуз деген эми дайыма жаныбызда жүрөт го ооба да анда эмесе дароо эле чыгармага кезек берели кайсыл чыгарма аткарып бересиз ыр көп бирок ошол өзүбүздүн жан дүйнөгө жакын чыгармалардын аткарайык э атай угунбаевдин жаштарга деген бир жакшы чыгармасы бар ошол чыгарманы аткарайык
Барекелде, барекелде. Колчаларды қаула алып қойыңыз. Албетте аздық қылады. Ошенсе дағы чын жүрегіңізден шындығына жаштарға атты музыкалық сон бір шығарма болды. Мерім Қарыпан атқарысында. Ұлантау сапарыңыздан жаштар, жаштық деп қалдықта чын ба сіздерді отсаңыз, баға жаштық деп есіме келіп отпаймын. Сіз негізі студенттік кезіңізде ле ерте тұрмышқа шыққан екенсіз. Ана негізі баға студенттік кез дегенде көбінше да жаңы тұрмыш құрғаныңыз есіңізге келеді ме, дағы мындай башқа бір естіген дағы оқиғалар бар ба деген. Студент күндеріңіз қандай өтті негізі? Студенттік күндер мен негізі жатақханаға тұрған жоқпын. Өзімнің курсташтарым, группалаштарыммен аралашып, мында қамыр жұмыр болғанға мүмкіншілік түзілген емес, себебі Бішкекте бұл жақта ағам қолында тұрып қалдым. Ойын жоқ, күлкі тамашаларға көп аралаша алмай қалдым. Бәкең үйінде болсаң қайықтағы. Ондан кейін телефон шалулар болушы емес, манда деген сотка деген жоқ. Уйылдық телефон деген болған ғана шағардық телефон болшы. Маған өзімнің дос қыстарым да ондан кейін шалалышы емес, жігіттер де шалалышы емес. Ұшындай ағам бекем тартып тұрмаған адам азыр деле үйбілі өзіменен қорқып тұрастары, тайманып тұрауыз. Мен тұрмышқа шыққанда екінші курсты бүттіп, қышқы сессия ұшырын бүткенден кейін тұрмышқа шықтым. Жолдошым өкөз үйленгенден кейін мен көп барбаған жерлерге жолдошыммен шоғы бардым. Бейле андай міне ес алушы жайларға көп. Біз ең алғашқылардан болып үйленгендіктен баяғы достардың арасында ерші алу өле мындай соның күндер өткен күні ерші алу өле жырғап жүре беріпшіз. Анда бала екенбіз, балалы болғанда кейін деле өз үстімде ата енедей сезім болып тұр азыр ойласамшы. Қайненемнің қолында біраз уақыттан кейін балам қолында болып қалды. Біз дағы деле ойнап күліп еле құрсағымыздың тойғанына сүйініп оқып білімімізді ұлантып ошондой күндөр өттү. Демек көп эле кызыктуу. Мээрим айым, сизде баягы студенттик күндөр дегенде баягы сиздин кураңыздагылар эстеп калат го, ачка жүргөн убак, анан майонез, лепешка деп. Демек сизде андай деле кыйынчылыктар болгон эмес экен, э? Жок, айтпайм, студенттик күндөрдө ооба. Биринчи, экинчи курста жок, мен агамдын колунда болуп андай курсагым ачка ошону айтам болгон жок. Тескерисинче мен өзүм томпойгон кыз болчумун. Анан жолдошуңуз жаныңызда жүрсө баардык жакта, э? Ооба, агам колунда жүргөндө дагы жолдошум менен чогуу деле мынтип ачка болуп кыйналган учуру деле көп болгон жок. Бирок албетте кээде ылдый үйдө болот. Ал нерсенин баардыгын ынтымак менен эрши аркак чогуу жеңип. Жакшы. Анан баягы көпчүлүк мырзалар негизи эле баягы жубайын чыгармачылык аралаштыргысы келбейт экен да, ырчы болбоо деп айтышат экен. Сиздики тескерисинче колдогон окшойт, э? Бир өтө кызыктуу нерсени айткым келет. Мен келин болуп барганда 90 жаштагы кайнатам бар эле. Анан бир мен жолдошум кайнатамдын колунда небере жакшы көргөн небереси бол, эң кичүү баласынын эң улуу баласы болуп атса, анан дайыма ээрчип жанында жүрүп анан атасына, чоң атасына сүрөт тартчу экен да, узун чач кылып. Анан ата Розаманова ал учурда укмуш бир популярдуу жарып турган маалы. Анан бул кыз абдан жакшы, ал киши деген Семетей Сейтек Манас деген китептеги жанагы биздин дастандар болобу, эпостор болобу ушундай тизилип турчу. Ал кишиники жакшы көрчү ошондой чыгармаларды окуганды. Анан жолдошум айтып калчу экен, ата кудайым буйруса көрүп атасызбы Розамановану, мен ушул Розамановадай болгон келинчек алам буйруса деп. Анан кудай деген баары бир оозуна салып койгондой эле ырчы келинчек алып калып. Анан кайнатам батасын дайыма келин болуп келгенде маңдай тескеге отургузуп ырдаткан жок. Бир бөлмөдө мен, эшикти ачпот, экинчи бөлмөдө мен, атабыз отурчу. Анан мага мындай бетме бет сүйлөчү эмес, жолдошум аркылуу айттырчу да, келин балага айтып койчу дастандарынан ырдап берсин. Анан мен бер жака жумуштарды бүтүрүп коюп, анан отуруп алып Курманбек Жанышпайыш Кара Кул Ботом деген дастандарда ырдап беришимен батасын берчи ал киши. Ооба,
Жақшы екен, жақсы. Елестетіп жүрдік біз баяғы. Оған мен ағай ғой. Ба, боз үйді, ба, мұрынқы елгер қырғыздың жашыларын елестетіп. Оған абдан қызықты екен шындығында. Мерим Қарыпова бүгінгі біздің студиямыздың ардақты қонағы достар. Дағы болса білдірулерді ұзатыңыздар. Инстаграм парақшамызға баспағалы қандай сұраулар келіп жатады ал жақтан? Инстаграм парақшасына сізге қалалы тілектерді айтқандар абдан көп екен. Шығармашылық тілектерді қалайыз, әрдайым бар болыңыз. Мермежіге қош келдіңіз деген да сұраулар абдан көп екен. Анан ырдап беріңізші деген. Бұға чейін сұраулар болды, ырдаттық, дағылды да ырдатамыз көрсем. Анан айтсаңыз, мермеже баяғы сіз азыркы тілде шығармашылықтан тышқары мұғалім болып тағы іштейсіз. Анан бұға чейін баяғы Ширин Сарғұлы дес келгенде мен айтқан болды да, менің студенттерім мені көргенде баяғы қорыққаннан дем алмай да қалшат депші. Сіз қандайсыз, баяғы өзіңізді қандай мұғалім деп елестетесіз? Мен өзім шәкірттеріме болған жақсы бір тәрбие беріп, жақсы үйреткен қарекет қылам. Бірақ көпшілік ұшырда мұғалімдер айтып қалшат. Мермежен сессия ұшырында. Мермежеге келді ғойса дегенде. Аз мен кесіптештерім оғатса, гүлі ғатшыса керек. Ұшында ұшырлар болып қалады. Башқа деле мұғалімдерден бізде жеке жеке іштейміз, әрбір шәкіртменен. Аңсыңар ошол, әрбір мұғалімге бөлінген студенттер бар. Экзамен ұшында бардық мұғалімдер отырады, алар бірден кіріп, анан өз өрін шығармаларын атқаршады. Анан ошол ұшырларда ұшы мермежеден сүрдіп кеттік. Ұшындай деген нерселер болады, мермежеден қорқауыз дегендер болады. Сіз ұшынша қату қармайыз ба, жол болса баяғы? Жоқ, мен андай деле қату қармаймын, мен өзім шәкірттерім деле. Демек талап күшті да? Бәлкім, жүзімде бәлкім сүр барлы. Мен қолдан келішінше ілем дай жұмшағырақ болу үле, алар менен жарқылдау үле сөйлеген қарекет қылам, мындай қорқытпайын деп. Ошондой сөздер болғандан кейін шындап үле мындай әрекет қылып қалдым да, алар қорықпағанға тайманбай тұрса депші. Бірақ мен тілекке қарсы. Негізі мен ойымша тескерінше баяғы сүрдеп тұрған жақсы болуы керек, студенттер. Анткени мұғалімде баяғы мұғалімнің сүрі менен өзі өзгөчө тұрады емес пе мұғалімдер? Мен ойлап отырам да, Мерим айым, баяғы сіздің оқушыңыз бұл, баяғы оқытушыңыз кешіресіз, бұл Роза Аманова екенімізді барлығымыз жақсы білеміз. Анан негізі айтып қалшы да, Роза Амановадағы ұшындай бір мындай талапты қатты қойған, анан көп нәрсені талап қылған, мындай жиынтыққа іштеген адам депші, бәлкім ошоның дағы тәрбиесі емес пе? Албетте, албетте, устаттан эмнени көрсөң ошону аласың дегендей, анан сыңары мугалимден көп нерсе таасир этет мугалимге. Эжекебиз бир эле өнөр жолунда эмес, бизде турмуш жолунда дагы өзү көп нерсе үйрөткөн. Ар бир шакирти билет, ал нерсени азыркы шакирттер да билет, кандай талапты бекем коёрун. Ал нерсеге мен мисалы абдан кубанам. Мен эжем колуна кичинекей кезимден эле келдим, көп нерсени үйрөндүм. Эжеме дайыма айтып келем ушу ыраазычылыгымды. Эженин мага жасаган бир эмгектери эч мындай баа жеткиси. Жакшы. Учурдан пайдаланып Роза Аманович экебизге дагы саламыңызды айтып, ыраазычылыгыбызды билдирели. Бар болуңуз эжеке. Эми болсо бул мүнөттөрдү кайрадан сизге кезек берели. Мерим айым угармандарга жагымдуу бир музыкалык чарма тартуулайлы. Ырдасам экен. Лирикалык чыгармалардын аткарыкул болуңузго жакын. Анда Эльмир Бегиманалиевдин Булбулум деген чыгармасын аябай жакшы көрөм. Мен кайсы жерде жүрбөйүн ушуну ырдайм, тажабайм эч. Ошол Булбулум деген чыгарманы аткарып. Жакшы болот. Сүйім қалған
жашоодо жан жугай болсо болгон жашыймын көп эстеп ал күндөрдү жаштыгым жаштык анай окшобогон сайрашып өткөндө эске салып санар кай мал күндөр четте калып булган булбулдан сени баягы сиз ырдап атканда ушунчалык баягы ичиңден башкача сезимдер болуп э сизге рахмат ушундай талантыңызга таазим ар дайым бар болуңуз анан ушул жерден дагы бир суроо сизге баягы ушул талант жөнүнөн келбесе керек сизге албетте бул нерсе менин оюмча ошол кыргызда бекеринен макал улуу учкул сөздөр деген сакталып калбаса керек аккан арыктан суу агат деп коет го кыргызда анын сыңары бизде атам менин атам өзүмдүн 3 жашында атасынан калган экен чоң атабыздан чоң атабыз согуштан келбей калган ушул айылдык чоң энелерибиз айтып калчы мээрим деген чоң атасын тартты деп чоң атабыз ушундай жамакчы куюлуштуруп сүйлөгөн адам экен ырдап да койчу экен ошол согуш майданда деп коем ошол жактан атайы ыр түрүндө кылып кат жазчу экен айылдык апаларыбыз чоң энелерибиз отуруп алып анан карыптан кат келди деп отуруп алып анан баары ошол окту ыйлашчу экен ошол жакты сүрөттөп ошол жамак ыр түрүндө жазышчу экен жазмалык бизде үй бүлөбүздө сакталып калды ыр жазган эжекем бар менде дагы бар кээде ыр чиймелеп жазып коем бирок өтө берилип мындай берилбей жүрөм да илком келгенде жазам жакшы анан мен ошол чоң атабыздан келген деп калышат жакшы анан атам дагы абдан чебер адам эле бийлеп койчу кара жорго бийин ошол атамдан көргөн мен эң алгачкы жолу бала кезде атам ошол кара жорго бийин бийлечи ырдаганда үнү ушундай бир диапазону күчтүү эле атамдын айнагүлдү ырдап калчу эле дагы деле кулак көз алдымда турат актерлук чеберчилиги күчтүү эле атамдын балким демек бул баягы өнөр аталардан келгендир го эле чындыгында абдан жакшы достор эсиңиздерге салып өтөбүз биздин толкунга жаңы жаңы гана кошулган болсоңуз бул радио желе программасы студиябыздын коногу мээрим карыпова дагы четте карап турбастан активдүү катышыңыздар суроолорду узатыңыздар байланышка чыгыңыздар жакшы сөздөрүңүздөр бар боло турган болсо 0312-68-06-06 сандар кызматта анан айтып калбадыңызбы мээрим айымбагы ыр чиймелеп калган жайларым бар депчи сиздин баягы ошол социалдык баракчаларга активдүү катышканыңызга бир 2 жылдын жүзү болду ошо эле 2016-жылдан баштап сиз аябай активдүү катышып баштадыңыз баягы колдонуп баштадыңыз анан мен сиздин ошол жазгандарыңызды көрүп дагы мындай абдан мындай суктанып калган учурларым болчу анткени ар бир сүрөткө ар бир концертиңиздин үзүндүсүнө ошого жараша баягы мүнөздөмө берип мындай бир мындай уйкалыштырып жакшы сөздөрдү дагы жазып калган учурларыңыз болгон да анан дейин дегеним деги эле социалдык тармак сизге эмне сиздин жашооңузда кандай кызмат өтүп атат бул нерсеге мен башында чындап мындай аралашып мындай алыс болчумун да мага мындай кереги жоктой сезилчи күндөрдүн биринде ушул пекин шаарынан бир конок келиптир
мен Супара деген бир жакшы жерде эс алып жүрдүм эле, анан ошо жактан издеп биздин кыргыздын жараны сизди издеп жүрүшөт деп айтып калышты. Анан ошол жактан учурашып албайке айтып калды: мээрим, сизди биз күйарманыбызбыз, биз чет жакта жүрөбүз, көп эле чет жакта жүргөн мен биздин замандаштарыбыз менен, мекендештерибиз менен байланышып калам, сиз жөнүндө эч кандай маалымат жок, интернет баракча, биз деген телевизор көрө албайбыз, анда деген ал учурда өтө деле мындай санариттик нерсеге жакынкы эле арадан башталды го, сиздин чыгармаларыңызды уга албайбыз, видеолоруңузду көрө албайбыз, сизден сураныч, өзүңүздүн видеолоруңузду интернет булактарына киргизип туруңуз деп. Бул дагы рекламанын бир түрү, бир эле Кыргызстанда эмес да кыргыздар, чет өлкө, дүйнөнүн деген канча деген төрт бурчунда кыргыздар азыр жүрөт, сиз жөнүндө уккусу келет, кыргыздын салттуу чыгармасын уккусу келет деп. Анан бул нерсени ойлонуп калдым чындап. Андан кийин эле ошол мага өтө оор болду, интернетке кирип бул эмне такыр түшүнүгүм жок, эмне инстаграм дегенге дагы жакынкы арадан баштап аралаштым, биринчи фейсбукту үйрөндүм да. Анан ошол бул эмне эмес, баягы чет жактагы биздин борлоштор, бир туугандар мен жөнүндө маалымат алып турсун дегени. Азыр эми ал нерсеси чыгармачылык жактан маалымат, чыгармачылык жөнүндө маалымат, ошондой ой менен. Жакшы, ошол чет жактагы бир туугандарыбызга баягы интернет аркылуу өзүңүздүн ырларыңызды жеткирүү чоң мүмкүнчүлүк болуп жатпайбы бул дагы? Анан мурун баягы ошол өзлөрүнүн ырларын тартуулаш үчүн көптөгөн жерлерге гастролго чыгышчу да. Азыркы учурда сиздер дагы көптөгөн жерлерге гастролго чыгып калдыңыздар, баягы 5300 СТСТО менен. Ошол учурларда баягы сиз гастролго кетип калганда үй бүлөңүздүн баягы жетишеби, же болбосо убактыңыз кандай болуп калат ошол учурларда? Мен жана университетте да иштеймин деп атпаймынбы, бул нерселердин баардыгы ойлондура турган нерсе, кээде түйшөлтө турган нерсе. Албетте гастролдоп эл менен аралашканга эмне жетсин да, барып маңдай тескеп отуруп өзүңдүн болгон жан дүйнөңдөгү чыгармаларың болобу, дастан болобу, эмнени баардыгын маңдай тескеп отуруп мындай пикир алышуу деген нерсе башкачараак да. Ансыңары андай нерсе көп эле болуп турса дейсиң да, бирок ошол жанагы жумуштар байланыштуу болуп калат кээде, үй бүлөлүк кырдаал. Бирок азыр кудайга шүгүр, менин балдарым азыр өздөрү менен өздөрү, мынтип жаш келмек эмесмин дегенде балдарым чоңоюп калды, атасы менен деле өздөрү деле калып калат кээде. Болгон гана ошол жана иш менен бир аз эме болуп калат. Андан эми тышкары азыр жашыруун деле эмес, тойлорго кызмат кылабыз, биз ошол тойдон тапкан нерсени чыгармачылыгыбызга жумшайбыз, артып деле кетпейт, ашып деле кетпейт, байып кеткендер деле уга элек. Ансыңары ошол нерсе дагы алдын ала мынтип жакшылыгына кызмат кылып берсе деп тилек кылып, кээ бирлер ошо 2 ай 3 ай мурун айтып коюшат, атайын коюшат, ниет кылып коет. Анан биз деген ошол маалда гастрольго чыгып калганда мындай аябай жаман абалда калып калабыз да. Эфирлер, мисалы эфирлер дагы мындай эме болуп калат. Бирок баардыгын азыр биз деген СТСОнда мынтип пландаштырабыз, алдын ала пландаштырып, биздин Аалы Туткучевдун ошол бир көрөгөч, азыркы заман бап жетекчилердин бирин толуктайт, мыкты жетекчи десем эч жаңылышпайм. Баардык нерсени алдын ала баарын чечип, алдына план коюп, оогула мындай мындай деп өзүнүн бизге аял катары дагы бизди эске алат экен да. Баардыгын ооба, жакшы. Баягы Аалы Туткучев жетектеген элерчеси СТС тобуна дагы ал жактын дагы солисткасы экениңизди баардыгыбыз жакшы билебиз. Чындыгында баягы ал ага дагы мындай атайын мындай тандап ошого мындай келиштирип адамдарды тандап алганы дагы адамды кызыктырат да. Мындай баардыгыңыздар бири бириңиздерге төп келишип ооба кызык болуп атат. Кантип кирип калдыңыз, кантип аралашып калдыңыз бул топко? Мен СТС тобуна филармонияга 2014-жылы май айында кирдим. Ошол СТС агабыздын туулган күнүнө 1-2-3 күн калганда болсо керек эле, 5 майда биз СТС агайыбыздын айылына барып, эң биринчи ошол барып ошол жерде концерт беришмек экен. Анан
ошол бир ырчы мындай бара албай калып анан мени суранып калышты ошол жака барып кел деп. Анан ойлойм да ошол эсебес агайыбыздын дагы бир арбагы колдоп кеттиби деген нерсе. Ошондон ары эле мен эстебес тобуна кирип калдым. Жакшы, азыр улантабыз, кечиресиз, бирдигим түгөнүп калат, батыраак сүйлөйүнчү дейт. Чолпан атадан байланышка чыккан, бурулуш эжеге келиңиз. Алло, мээрим, саламатсыңбы? Саламатсызбы. Радиону азайтып аласызбы? Мен Чолпон атадан чалбардан сага ушундай жакшы бир мүмкүнчүлүк болуп сени менен жолуккам. Чолпон атадан анан эми сага жакшы каалоо тилектерди айтам. Ишиңде ийгилик болсун, жакшынакай үнүң бар, негизи кыргызда ушундай сендей болгон кыздар көп болсун. Анан үй бүлөлүк бактырды абай каалай. Нурак эслим, эгерде мүмкүн болсо Нурак Абдрахмановдун бир ыры бар эле, тиги аябай жакшы, атын унутуп атам да. Тиги эми аясы шери ырдап калчу эле. Нурак Абдрахмановдун сонун көп ырлары бар да. Ой, негизи эми отургон бирөөсүнөн апам, апам 80-де, апам арнап, балдарым алыста жол жүрүп келатышат алыстан. Ошолорго арнап ушу Нурак Абдрахмановдун ырларынан аттар берип коюшумду суранам. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Чоң рахмат сизге. Бар болуңуз. Ооба, рахмат эжеке, бар болуңуз. Кубанычтамын. Уул кыздарыңыздардын урмат сыйын көрүңүздөр. Баардан мурда аманчылык каалайм. Жолугушкам, жолугушкам дейт э. Демек бир жашылыктан жолугушса керек э. Улан тотпады, улан төрөлү баягы эл ырчысы эстебес тобу жөнүндө сүйлөп атпадык белеки, кантип кирип калганыңыз жөнүндө. Ошол жанагы Таласка барып калдым 2014-5 майдан баштап мен өзүмдү эсептейм. Ошол жакта иштеп баштаганыма Нуржамал Табалдиева эжекебиз ал жакта жетекчибиз болчу. Андан кийин бир жылдан кийин эле алга орун бошот берди. Эми жашсың сен ал деп э. Алып мындай мындан ары өркүндөт деп. Бизде топто чындап эле баардыгы тандалма таланттар десем жаңылышпайм, ар бирөөсү мыкты. Бирөөнү жаман деп айткандан ооз барбайт. Кыргыздын каймактары десем жаңылышпайм. Анан ушундай өнөр адамдары менен чогуу бирдикте иштешкениме мен аябай мындай бул бакыт болсо керек мээрим. Ооба, бизде чыгармачылыкта баягы концертке эмне деген биз учурларды өткөрөбүз, чын айтканда көп репетиция учурунда. Бирок баары бир деле кандай болгондо да ушундай биримдиктин аркасынан, ынтымактын аркасынан ушул ийгиликтер келип атат болуш керек дейм. Ар бирөөсүнүн салымы чоң, ар бирибиздин кесиптештеримдин. Ооба, чындыгында бириңиздер бириңиздерге окшошпойсуздар да. Мындай ар бир ырчынын өзүнүн бир өзгөчөлүгү бар да. Ошонусу менен дагы чындыгында учурда бир жакшы келаткан бир топ десек дагы болот чындыгында. Мээрим Карыпова достор, бүгүнкү биздин студиябыздын коногу. Жогоруда угарманыбыз суранды, Чолпон атадан байланышка чыккан бурулуш эжекебиздин суранычын орундата алабызбы Нурак Абдрахмановдун ырларына? Кайсыл ырын билесиз, жакшы бир чыгармасы бар эле деп суранып өттүм. Эжекем, азыр такыр эме болбой турап дайындыгым жок, бирок эжеме арнап бир башка эле чыгарма аткарып берейинчи болсо болот. Андыктан бурулуш эжеке тарынбаңыз, Мээрим Карыпова атайын сизге арнап бир азыр чыгарма ырдаганы турат. Көлдө экен эжекем Мидин Албаевдин сөзүнө жазылган Ойлончу деген бир чыгарманы аткарып берейин. Эже, капа болбоңуз, бирок сиз эмки эфирге келгенде аманчылык болсо сөзсүз ырдап берем. Буюрса. Жарадай, кылгыр бачы, койчу мени
қарамай. Жегіліп қой жегірбек еңірдетшім, құсамадым санғаным тарабай. Күн жоқ сөз жоқ, том сұрысың турасым, ұйлап-ұйлап ұлытыңған бағадай. Келді, бәрекелді. Қолшалар болсын сізге, ұшыл жерінен айтсаңыз. Сіз мен интернет парақшаларын қарап отырсам, баяғы бейімайдың үрі деп тағы домбырамен айуа қаттыр арды отқанды көріп қалдым. Негізі домбырамен қомыздың өкінің бір тойлы айырмасы бар болыш керек. Қанты үйреніп қалдың ол домбыраны? Домбыраның үйреніп қалғанында себебі алды тұтқучов. Себепкер дегенде ошол Райым Алатаус менен Бегимайдын айтышын концертке кошобуз деп калышты. Анан чындап мен бала кезде ошол Бегимайдын тасмадан ырдаган көрүп алып ушунча соктанчу элем да, ушундай дагы ырчы болобу деген бир ойдо болчумун. Анан мен өзүмдү дайыма элестете берчүмүн да, ушул домбура менен ушинтип ырдасам деген. Анан Кудай ошол нерсени ишке ашты окшойт. Анан мен нота менен үйрөнгөн жокмун домбураны. Өзүм мага дагы мугалим болуп бирөө мынтип бул мындай кылып чер деп үйрөткөн да адам болгон жок. Өзүңүздүн жөндөмүңүз менен изденүү менен ошол кызыгуу менен ушунчалык каалоо менен тез аран бир ай убакыт беришти окшойт мага, менимче, калп айтпасам бир нерсе көргөзүп кел депчи. Анан ише кесиптештерим ишенбесе деле керек, мен кантип деп анан келип чертип ырдасам баардыгы таң калышып, аябай азаматсың мээрим дешип. Анан бирок чындап эле азыр кээде мындай учурлар болуп калат да. Биз ырдадык агай экөөбүз, Өмүрзак агай экөөбүз концертти абдан жакшы кабыл алышты. Анан көпчүлүк жерден мени домбура менен сурай беришет да, домбура менен ырдап бересизби, Бегимайдын ырын айтышты сурап калышат. Анан ал домбурадагы мына комуз деген биз бала кезден колго карма, азыр каалаган учурда каалагандай чертип, каалаган ырды ойкутуп кайкытып чертип атпайсызбы? Анан домбура деле ошондой аспап да, аны багыш керек, аны менен дайыма иштеп туруш керек дейт го, чертип туруш керек. Ал деген бул комуз биздики, аныкы такыр башкача ойнолушу. Анан кээ бир учурларда мындай болуп калат, эфирлерден суранып калышат, радиолорго чертип ырдап бериңиз деп. Мен дайындыгым жок болуп калат. Анан кээ бир учурларда таарынып калган учурлар көбүрөөк кезигет. Ошо эфирден байланышып, ошо кээде ойнолбай, баягы кандай ага демек даярдык керек экен да. Ооба, кээде комузду көпкө чейин бизде ырчылар деле билсе керек, аспапчылар деле комузду колуна алып мындай чертип турбаса кол качып калат. Ооба, ошондой эле домбура деле ошондой. Ал биздин эгер кан жаныбыздан бүткөн аспап болсо, болош бир туугандардын аспабы. Ооба, ансыңары кээде дайындыгым жок болуп калганда баш тартууга туура келет, капачылык болуп калат. Кечирим сурайман. Эми аны баягы чертип көрбөгөн, кармабаган адам аны каяктан билмей эле анын тийшиген, туурабы? Мени шаңкылдатып эле ырдаганды утушат. Бирок мыкты аткарасыз. Мыкты, абдан сонун жагат мага дагы. Эми сиз домбурада буйруса, э мына комузда, эми баягы уктап түшүңүздө да атып эле дагы кайсыл аспаптарда ойной аласыз? Башка деле аспапты көп ойногонго шарт болбой турат. Фортепианоны ойнойбуз эми ал жогорку окуу жайда. Азыр биздин университетте ушундай бир жакшы бир нерсе программа кирген, ырчылар дагы 3-4 аспаптын, кыргыздын аспабында ойноп бүтүшөт. Биздин аспапчылар ырдайт. Постановка голоса деп коет, ырдаганды үйрөнөт. Ошондой бир комплексный кылып окуунун программасын түзүп болгон. Балким мен консерваторияда окуп жүргөндө ушундай программа болгондо мен өтө бактылуу болмокмун да. Мен анда бир 5-6 жанталаш бар аспаптын түрүн үйрөнмөк экенмин. Тилекке каршы андай нерсе болгон жок. Эми азыр үйрөнөйүн десең да убактың тар болуп жетише албайсың. Ооба, баягы системада, баягы окуунун система программасы туурасында сөз кылып калбадыңызбы? Негизи баягы биздин ушул кыргыз эстрадасында ошол кыргыз баягы шоу дүйнөсү деп коебуз, э айтып калышат да, баягы эми билим жок деле баягы ырчы болуп кетсең болот депчи. Анан сизге, сиздин ошол баягы билими жок ырчыларга көз карашыңыз кандай?
ырчылык баягы билимдин деле мындай кереги жок, мындай деле баягы кудай берген талант менен ырдап жүрөрүм деген да ырчылар көп да арабызда. Көп көрүп эле жатабыз андайды. Мен аларга эчтеке деп айта албайм, аны өзү өз убакыт тараза өз келечеги кандай болот экен ошондой ырчылардын? Келечегин айта албайм, келечеги жакшы деле болуп калышы мүмкүн. Себеби дегенде азыр өзүңүздөр билесиздер баардыгын эмне чечерин. Мисалы мен кээде айнып ушунча бир ызаланган учурлар да болуп калат да, бир эле эмес, бизден филармонияда канча деген мыкты мыкты ырчы эжекелерибиз бар, канча деген өмүрүн ошол арнаган, тээ суукун күнү гастролдоп жана айтпадыкпы, кыштын күнү канча жерге барып иштеген улуу улуу эжекелерибиз бар, заслуженный албаган мисалы. Жок дегенде почетный грамота президенттин албай кетип да бул дүйнө менен кош айтышкан деле биздин өнөр адамдарыбыз бар. Ал нерсеге деле азыр мындай капа болбош керек, бирок кээде чындап эле ызаланып калган учур болот да. Мен 7 жыл андан көрө медакадемияны бүтүрүп алсам болмок экен, ушу врач болуп иштей берсем болмок экен дейсиң. Бирок таланттар өзүнүн дээринде болгон мыкты таланттар болушу мүмкүн, анан азыр жана замандын өзүнүн бир талабы талабына жараша ырчы ырдап атышат. Ал өз убакыт көргөзөт, канча убакыт ал жашайт өнөрү менен андай. Бирок менимче азыркы жаштар деген баардыгын бакал жагынан да сабак алып болгон аракеттерин жумшап жүрүшөт. Эми кыргызда бекер бир макал бар, айткан ооз барбайт, бирок аракетчил азыркы жаштар. Мен ал нерсеге мындай эме кыла албайм, сын пикиримди оюмду айта албайм. Түшүнүктүү, жакшы, жакшы жооп болду окшойт. Билимдүү болсо мен айтмакмын, бул анда да мыкты өнөрпоз, мыкты өзүн кесибин баалаган, барктаган, ошол үчүн жашаган, өз өмүрүн берген, жан дүйнөсүн берген деп настоящий ырчы деп айтам. Өнөр адамы, өнөр адамы демек. Жакшы. Негизи башына орусча кошпойюн деп. Мээрим айым, баягы сиздин баягы маектериңиз буга чейин берген башка тармактарга берген маектериңизди карап окуп отуруп анан мындай болду да. Баягы сиз негизи ошол баягы чыгармачылыкка, негизи сахнага аралашканыңыз бул баягы үй бүлө кургандан кийин балалуу болгондон кийин гана баырларды жаздырып сахнага чыга баштаган турбайсызбы? Анан мынтип айтканыңыз бар экен да, ошол үйдө отуруп мындай менен окугандарды көрүп ызаланчу элем, ушулар чыгып кетти депчи. А бирок сиз азыркы убакта баягы аларды дагы артка калтырып мындай чындыгында жакшы алардан алыстыга чыгып кеттиңиз десек болот да. Буга бир себепкер болгон мындай сиздин ушул мүнөзүңүздөгү өжөрлүк, тырышчаактык деген дагы мүнөздүн баягы айтып турган эмеспи же кандай? Мен негизи эркек өзүңүзгө кандай мүнөздөмө үйрөтө элеңиз? Мен өзүмдү аябай жумшак адам элестетип жүрчүмүн негизичи. Мындай абдан жумшак, мындай кичипейил деп. Бирок заманга жараша адамдын кыял өзгөрөт дагы, көп нерсе айлана чөйрөнө чөйрө баардык нерсе адамды өзгөртөт экен. Мен байоолук бар эле мисалы мендечи, сизде эмне өзгөрдү? Жаман ойлобогон, эч нерсеге мындай баардыгы жакшы. Азыр деле ошондой, мен мындай алданып калышым мүмкүн да. Адамды көрүп мага жакшы сөз сүйлөп койсо мен алданып калышым мүмкүн. Бул нерсени мен жаман дебейм, бирок мындай адамга мындай жаман оюм, жаман кир нерседен мен мындай ээнжип турам да. Андай адамдардан да алыс болуп мындай качканга аракет кылам. Ооба, өжөрлүк бар менде. Өжөрлүк, анан мен көпчүлүк учурда ошол нерсеге мынтип ойлонуп калсам, бул нерсенин баары мен өзүмдүн кесибимди чындап жакшы көргөндүгүм, анан ошол кесибим үчүн күйгөндүгүмдү мен ушунтип ойлойм да. Мен эгерде күйбөй мисалы эми мейли эми буйрук экен, отура беренчи, мен жолдошум багып атпайбы деп койсом деле жарашмак мисалы. Жок, мен канчадан бери, бала кезден бери эмне деген мен нерсени башыман өткөзүп, эмне деген мен дастандарды ырдап ушинтип эле калып кетемби деген нерселер көп мындай чөлтчү да. Анан салттуу чыгармалар, бул нерсенин баардыгы мындай менин мойнумдагы жүктү элестетиптирмин да. Азыр ойлосом жаман нерсе эмес экен, кудайга шүгүр. Ошол арбактар деле ыраазы болсо керек деп ойлойм. Дайыма мындай ал нерсени мен
бийик көрөм да. Жакшы. Эмнекей биз маек куруу эле саат 20 саат 53 болуп кетип тур. Ошол жерден соңку бир суроолорубуз болсун. Буга чейин дагы бир башка өлкөлөргө барып, фестивалдарга катышып жүрсөңүз керек. Негизи кайсыл жерлерге барып келдиңиз комуз менен? Негизи көп эле санап отурсак, азыр деген көп эле барып чет өлкөлөргө, жакынкы мындай бурлашып, жакында эле Екатеринбург шаарына, Челябинский шаарына барып келдик. Дни культур маданият Кыргызстандын маданият күндөрү, андан кийин День России деп коет экен, Россиянын күнү, ошого карата министерстводон барып ал жака өнөрүбүздү тартуулап келдик. Жакынкы эле арадагы. Андан тышкары Турцияга жаңы жылда биздин борлошуп туугандарыбыз менен тосуп жаңы чакыруу менен бардым. Чакыруулар өтө көп, бирок жанагы эле айтып аткан баарын таштап кете албай калам да. Жумуштар, ооба, жумуштар, ошон үчүн көп нерседен да баш тартууга туура келет. Мен деле баргым келет. Жер көрүп сүрөткө түшүп дегендей тилекке каршы. А бирок бул жакта канча деген шакирттер, канча деген элем. Ооба, мен азыр ошол учурдан пайдаланып дагы бир жакшы нерсе куандырган, мени куандырган нерсени айткым келип атат. Жакында эле концертим бердим. Ошол жерден эң алгачкы жолу мен шакирттерим Мөлтүр тобу деп ат койдук. Мөлтүр тобу. Эң алгачкы жолу сахнага чыкты, иштеп башташты. Жакында алар клип тарттырышты. Кудайым буйруса мен шакирттеримди дагы жүзү элдин алдына чыгып атасын алып өздөрүнүн аттарын бири чыгара башташты. Алар мен абдан тилек кылам, мен ушу окуучуларым менден үйрөнгөнүн ушу элге жеткизсе деп ак жол каалайм. Ооба, жакшы. Чындыгында эле абдан ооба, биз дагы сиз менен кошо азыр айтып атсаңыз абдан кубанабыз. Чындыгында эле баягы жогоруда айтып атабыз, сиздин устатыңыз бул Роза Аманова деп. Чындыгында ушул Роза Аманова өзүн концертинде сизди мактап, менин баягы алдыңкы окуучуларымдын бири деп туруп, анан сиз колдугуңузга колгогуңузду алып, жети кала жер астын жарытып кандай аккан суу деп, ансыз карап өзүңүз дагы шакирттерди алып чыгып элдин астынан бат алган турбайсыз. Демек бул жакшы иш, кудай буюрса оңунан чыксын демекчибиз. Эми сизге учурдан пайдаланып эркин микрофон берели. Марал радиосунун угармандарына, кыргыз журтуна жакшы каалоо тилектериңизди айтыңыз. Кубанычтамын эфирге чакырганыңыздарга. Колдон келсе көбүрөөк чакырып туруңуздар. Буюрса келип турайын мен дагы. Буюрса. Эмнени каалайм кыргыз элибизге? Эң алгач эле ушу тынччылык каалайм. Бөөдө кырсыктан, табигаттын кырсыктарынан элимди, жеримди Кудайым сактай жүрсүн. Иши кылып эле аманчылык болсунчу, жоготуулар эч качан болбосун. Элибиздин маанайы жаркылдап күлүү эле ушул кыргыздын аты даңкы деген жакшы жагы менен дүйнө жүзүнө таркалса, жаман сөз укпасак ошону каалайт элем. Ооба, сизге дагы ушул жерде ачылык билдиребиз. Алтындай болгон убактыңызды бизге бөлүп, бир саат жакшы маек куруп бердиңиз. Мындан ары дагы ушул шакирттериңизге, өзүңүзгө, баардык үй бүлөңүзгө бакыт каалайбыз, чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Эң башкысы сиз дагы оорубаңыз, ар дайым ден соолукта болуңуз. Ооба, ар дайым бар болуңуз. Мермежике, буюрса сизден жакшы ошол чыгармаларды күтөбүз. Чындыгында баягы кыргызды кыргыз кылып турган ушул салттуу нерсенин баары сиздерде болгон адамдарда кармалып турат десек дагы болот. Рахмат достор, бүгүнкү биздин студиябыздын коногу кыргызымдын таланттуу ырча айымы Мээрим Карыпова болду. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Ал эми микрофондо Керимет Токтобекова жана мен Шаршыгүл Аманова болдук. Программабызды Мээрим Карыпованын эне Бешик Атымбузгал чыгармасы менен жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.